саламатсыздар урматтуу радио шоу кутмандуу күнүңүздөр менен парламент радиосу күндүн тартибинде программасы менен болду. Бүгүн кыргыз парламентинин 85 жылдыгына карата уктуруулардын сериясын улантып бүгүнкү кабыл алып жаткан мейманыбыз парламент радиосунун туруктуу угарманы жогорку кеңеш менен тыгыз кызматташтыкта иштеп жаткан улат абинкелимдик согуштагы кайтпай калган жоокерлерди издөө боюнча эрдик подвиг коомдук фондунун негиздөөчүсү Каныбек Мырзаканов. Каныбек агай, студияга кош келдиңиз. Кыргыз парламенти менен тыгыз иштешкен угарманыбыз катары сиздин дагы пикириңизди угалы деп турабыз. Саламатсыздарбы? Рахмат. Атайын чакырып ушу мен өз парламенттин иши боюнча өз пикиримди билдирген, анан бир маселе бар, ошол жөнүндө азыр парламенттин төрагасына, депутаттарга кайрылуум бар эле. Бул дагы ошол мен кайрылуум. Депутаттардын милдетине байланыштуу болот, анан ушу кыргыз парламенттин 85 жылдыгына карата өзүмдүн ойлорумду айткым келип атат да. Угалы анда. Менин биринчи сөз башынан урматтуу кыргыз парламентинин төрагасы Нурланбек Тургунбекович Шакиевке жана жалпы эле 7-чи чакырылыштын депутаттарына кайрылуум бар. Бул мыйзам тууралуу. Мыйзам 24 июнь 2021 жылы парламентте кабыл алынган номер 74. Мыйзамдын мазмуну мындай: Улуу Атан мекени согуштан кайтпалган дарыгдайынсыз жоокерлердин кайсыл жерде курман болгон жери табылып такталса, ошол курман болгон жоокердин мүрзөсүнө барып туулган жердин бир уч топурагын салып куран чүрүп келүүгө солдаттын уулгучтары, жакындары барып келүүгө биздин кыргыз мамлекети, министрлер кабинети, жөнөкөй сөз менен айтканда өкмөтүбүз каржы бөлүп берип барып келгенге шартын түзүш керек эки кишиге. Тиги солдат, курман болгон солдаттын уулгучтары бүгүн абдан улгайып калган адамдар. Алар жалгыз бара албайт, ошон үчүн жан досу болуш керек. Эки киши деп мыйзам ошо жанагы 21 жылы кабыл алынган мыйзамда ошондой жазылган. Мыйзамдын мазмуну ушундай да. 19 июнда парламентте көпчүлүк добуш менен кабыл алынып, 24 июнда урматтуу биздин президент Садыр Нуркожоев өзү кол коюп, ал Эркин Ток газетасынан басмасынан чыгып, бул мыйзам азыр иш аракеттеги мыйзам. Бирок бул мыйзам иштебей жатат. Себеби дегенде каржы бөлүнбөйт, бөлүнбөй келатат. Болгону бир жылга 3 миллион деп суранганбыз. Ошол барып келе турган жана биздин чоң ата чоңолорубуз, же болбосо солдаттын жакындары ошол бөлүнгөн акчага барышса, ошол 3 миллион сом канча кишиге жетсе, бир жылда канча кишиге жетсе ошолор гана барып келет. Аны эгерде акча жетпей калса, келерки жылы 1 миллионго кыскартып 2 миллион мисалы бөлүп берсе, калгандар барып келмек эле. Мен бир нерсени айткым келет урматтуу депутаттарга жана кыргыз элине: барып келе турган туугандарынын, уулгучтарынын саны аз эле. Биз ушул жанагы издөө иштерин жүргүзгөндө мурда дарегидайс болуп азыр табылып аткан жоокерлердин туугандарда калбай баратат. Көпчүлүк учурда туугандары жок. Ал эми азыр барабыз дегендер улгайып, дагы ушу улгайып атам, картайып калышты булар. Эгерде булардын мүмкүнчүлүктөрү болсо, өздөрү эле бармак. Ошол мүмкүнчүлүк жоктугунан жана алган пенсиясынын аздыгынан булар бара албай жатышат аталарынын мүрзөлөрүнө. Ашып эле кетсе бир 20-25 киши калды азыр. Ушулар барып келгенге жанагы биз суранган акча суммасы бөлүнсө жакшы болмок.
урматтуу депутаттар, 6-чы чакырылыштын депутаттары кабыл алган мыйзамды силер көзөмөлгө аласыңар деп мен ишенем. Азыр бюджет кабыл алынып жатат. Ушул бюджетке киргизсеңер, бул акчаны эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигине которсоңор, алар ушул ишти, ушул мыйзамды ишке ашырат эле. А биз жардам бермекпиз. Себеби дегенде, Эрдик Бодук коомдук фонду өзүндө эч кандай каражат жок. Фонд. Биз чет өлкөдөн да грант албайбыз. Бизге өкмөт каржы бөлүп бербейт, себеби деген мыйзам жол бербейт деп. Бейөкмөт уюмдарга кыргыз мыйзамдары андай жол бербейт экен. Ошондуктан биз эмгек жана социалдык камсыздоо миграция министрлиги өзүнүн жардамыбызды көрсөтөт элек. Дагы бир жолу суранам. Биздин аталарыбыз, чоң аталарыбыз жөнүндө сөйлөп жатат. Согуштун аяктаганда мына биз 78 жылын быйыл майрамдадык, жеңиштин 78 жылдыгын. Дагы бир жолу силерге кайрадан урматтуу депутаттар, Кыргызстанда бир да үй бүлө жок согуштун кесепеттигин. 90 депутат болсоңор, 85 депутаттын чоң аталары, тай аталары, жакындары согушка барган. Согуштан кайтып келгендер бар, согушта курман болгондор бар. Анан арасында дарыги дайынс болгондор бар. Эми ошол дайынстардын бардыгын табууга азыр мүмкүнчүлүк жок, көп жылдар өтүп кетти. Бирок табылгандардын туугандары барып келүүгө бардыгыбыз жардам берсек болот эле. Биз кыргыз эли намыстуу элбиз. Анан кантип унчукпай отура алабыз? Мен 5-чи чакырылыштын депутаттар менен, 6-чы чакырылыштын депутаттар менен бирге иштеп аттым. Өзүмдүн сунушумду киргиздим. Бирок 5-чи чакырылыштын депутаттары бул мыйзамды кабыл алышкан жок. Ушундай мыйзамды. 6-чы чакырылыштын депутаттары кетеринде ошо май айында гана көпчүлүк добуш менен кабыл алышты. Бирок жана айткандай мыйзам иштебей жатат, каржы бөлүнбөй жатат. Министерство финансов ар дайым жок, акча жоктоп келет. Азыр Кудайга шүгүр, Кыргызстан өнүгүү жолунда бюджетибизде миллиарддаган акчалар чогулуп атат. Ошондуктан миллиарддаган акчалар бар. Кыргызстан өзүнүн баатыр аталарынан 3 миллион сом аябай берет деп ойлоймун. Анан ошо курман болгон жоокерлердин, бүгүн улгайып калган аталардын, энелердин көз жашын силер аясаңар боло. Менин жалгыз суранычым ошол. Ал эми биз Эрдик Бодук айтып атпаймынбы? Эч жактан каржы албайбыз. Бардык иштер менин пенсиям менен ошо алган пенсия менен иштеп келебиз. Мен дагы деле силерден ишинчи сурайм. Бир гана суранычым ушул мыйзам иштеп, бүгүн бара турган адамдар барып келсе, анан кийин азыр эгерде бюджетке киргизсеңер, жылдын аягын башында тезирээк киришсек, ошол убакта билеттер да арзан болот. Булар барып келгени көп каражат кетпейт. Ушуну суранам силерден. Анан эми урматтуу депутаттар, Кыргыз парламентинин 85 жылдыгы менен баарыңарды чын жүрөктөн куттуктаймын. Парламент бул эл өкүлдөрү. Силер кыргыз элинин кызыкчылыгына иштейсиңер, кыргыз мамлекети өсүүнчү дейсиңер. Эл журтубуздун жашоосу оңолуп, биз дагы өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошулсак, кошулабыз деп ойлойм. Себеби силер ошо эл үчүн иштей турган мыйзамдарды кабыл алып жатасыңар. Болгону гана силер кабыл алган мыйзамдар ишке ашса экен деп ойлойм. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Рахмат атайын, студияга келип бергениңиз үчүн. Мына Каныбек агай, өзүңүз айткандай, 5-чи чакырылыштан баштап депутаттар менен кызматташып келатасыз. Ошонун жыйынтыгы болду окшойт. Ушул сиз демилгелеген
sunuş берген маселелер боюнча минтип мыйзам кабыл алынууга чейин жетип отурат да. Эми анын иш кашуусуна жапа тырмак киришүү гана маселеси калыптыр. Бул боюнча мисалы сиздерге кайрылган жарандарыбыз дайын дареги табылып калган ата тегин тапкан болсо, анда алардын барып келүүгө өзүнүн чамасы жеткендер сиздерге кайрылбаса керек. А сиздерден башка дагы иш алып барып, башка бир уюмдарга дагы кайрылып калышы мүмкүнбү? Эми эгер де ошол дарегиден иш болуп ушунча жылдардан бери ондогон жылдар согуш аяктагандан кийин дарегиден иш болуп жүргөн жоокерлердин кайсы жерде курман болуп мүрзөсү бар болсо, туугандарынын бүгүн мүмкүнчүлүгү болуп каражат чечишип шарты болсо алар өздөрү барып келмек да. Эми барып келгенде деле бар. А бирок эми мамлекетибиз өлчө мамлекет болгондо кийин өзү мына өзүнүн парламентке 85 жыл болот деп атабыз, өкмөтүбүз бар. Жардам беришибиз керек. Ушуларга жардам бериш айтып атпаймын, жанагы сумма жарбаган акча. Жардам бериш керек. Анан эми издөө иштери боюнча бизден да башкаларга деле кайрылгандар бардыр. Бирок Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигинен катталган биздин эрдик подвиг мына биз 13 жылдан 2010 жылдан бери иштеп келсек, как пилотный проект катары 2015 жылы каттоодон өткөнбүз. Көбү бизге ишенишет, бизге кайрылышат. Ошо кыргызстандык жарандардын кайрылуусу боюнча биз бүгүнкү күнү 2,5 миңден ашык мурда дарегиден иш болгон кыргызстандык жоокерлердин курман болгон жерин тактап жана кайрылган туугандарына болгон документтерди берип атабыз. Ошо бир жоокерди издеп атканда аны менен кошо дагы кыргызстандык жоокерлердин кайсы жерде курман болгон жери, кайсы жерде жана братская могила деп коет, ошо жерде көмүлгөн жерге берилгендиги чыгат материалдар. 2,5 миң деп биз азыр айтып атабыз. А бизде Кыргызстандын 60 миңден 81 миңге чейин дарегиден иш болгон. Алардын баарын табыш мүмкүн эмес. Жанагы бир солдат тизип атканда жана кыргызстандыктар чыгып калат. Ошолорду да мына биз кошуп айтып атабыз. Бирок ошо 2,5 миң табылган Кыргызстандын жоокерлеринин аты жөнү бул 2,5 миң солдаттын туугандары бүгүн бар экен дегенге жатпайт. Көпчүлүк солдаттардын туугандары калбай баратат. Ошондуктан дагы бир жолу айтам, азыр мына улгайып калган солдаттардын уулгустарына барып келгенге тезирээк биз аракет кылсак, анан улуу жеңиштин 80 жылдыгына карата 80 жылдыгын майрамдаганыбызда кудайга шүгүр биздин кыргызстандыктар эч кандай жардамга муктаж эмес деп сыймыктансак болот. Ошого силер да депутаттар өзүңөрдүн салымыңарды кошсоңор болот. Урматтуу президентибиз бул маселелерге абдан мындай тыкан мамиле кылат. Эгерде урматтуу президентибизге да менин үнүм жете турган болсо, демек бул маселе каралып ишке ашып биз сыймыктан алабыз. Башка республикалардын жарандарынын алдында мына бизде Кыргызстанда ушундай мыйзам бар, ушундай жардам көрсөтөт. Улуу Атам мекени согушта курман болгон биздин аталарыбыз унутулбайт, алардын эрдигин даңазалайбыз, атын түбөлүккө сактайбыз деп биз сыймыктан алабыз. Севастополду коргогон жоокерлер акыркы сааттарында, акыркы мүнөттөрүндө бир ташка минтип жазып койгон экен. Болчу айтайын, мы умирали, чтобы вы жили деп. Биз жашаш үчүн биздин аталарыбыз курман болгон. Ошол аталарыбыз жеңишке жетти. Бизге тынчтык заманды тартуулашты. Эгерде мурда советтер союзу болсо, биз азыр өзүнчө эгемендүү мамлекетпиз. Эгерде мыйзамдар жок болсо, тиешелүү мына мыйзамдарды кабыл алып атабыз. Ошондуктан урматтуу депутаттар жана угуучулар, радио парламенттин угуучулары, биз ушуну эч качан унутпасак, биз жашаш үчүн биздин жоокер аталарыбыз курман болду. Ушуну эч качан унутпайлы. Ал эми дайынсыз атасын издеген уулгучтары, жакындары, булардын өмүрү күтүү менен өттү, бирок үмүтүн үзгөн эмес.
Бүгүн эми мыйзам кабылдангандан кийин жанагы кичинекей суммадагы акча бөлүнмөй жатканы бул жакшы эмес деп ойлойм. Мен дагы бир жолу айтам. Мен азыр ишенип турам 7-чакырыштын парламентине 85 жылдыкты майрамдаганыңарда ар бириңер айталасыңар. Мен салымымды коштум деп. Мен эл үчүн иштей турган мыйзамдарды кабыл алдым деп айталасыңар. Мыйзамдар жөнүндө кабыл кылбастан мен анын көзүм өлдүм ишке ашырдым деп. Анан силерди шайлаган шайлоочуларыңар дагы силерге ыраазы болот. Анан эң негизги биздин баатыр аталарыбыздын арбактары ыраазы болсун. Эч качан согуш болбосун. Мен ушуну баса белгилегим келет. Улуу жеңиштин 80 жылдыгына мындай маселе болбош керек. Дагы бир жолу Кыргыз парламентинин 85 жылдыгы менен куттуктаймын. Рахмат атайын, алыстан атартып өзүңүздүн ушундай Кыргыз парламентинин 85 жылдыгына куттуктоо айтуу менен бирге кабыл алынган мыйзамдын дагы натыйжалуу иштеп кетишин камсыздоо суранышы менен келип отурасыз. Урматтуу радиогочулар, бүгүн парламент радиосунун студиясында кыйла жылдардан бери же такта келгенде жогорку кеңештин 4-5 чакырылыштары менен дагы 6-чы чакырылыштары менен мына бүгүн минтип 7-чи чакырылыштарына дагы өзүнүн сунуш пикирлерин айтып келаткан парламент радиосунун туруктуу угарманы Каныбек Мырзаканов менен жолугуша алдыңыздар. Өзүңүздөр уккандай бул адам өзгөчө мекенчил адам, анткени минтип Улуу Атан мекендик согушта курман болгон, дайынсыз жоголгон жоокерлерди издөө боюнча Эрдик подвиг коомдук фондун негиздеп анын негизинде кабыл алынган мыйзамды дагы натыйжалуу ишке ашса деген сураныч менен келип отурат. Дагы бир жолу сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Саламатта болуңуздар.